Мага бериң, менге бериң. Рахмат, рахмат. Кана басыңыздар. Саламатсыз, кандайсыз, ажеке, кандайсыз, апа, жакшысыздарбы? Апа, кандай, жакшысыздарбы? Жакшы. Кандайсыздар? Саламат, кандай, жакшы кызым? Кандай, жакшысыздарбы? Chiroyli qilib, заброшенный mahallamizni chiroyli qilib, mana elga, butun dunyoga ko'rsatib qo'ydingiz. Молодцы. Заброшенный болуш эсиңиздеби? 30 yil заброшенный bo'lgan, hech kim qaramagan. Yo'ldosh mer, мы очень рады, благодарны. Bizga Rahmat. Xudo berdi sizni bizga. Рахмат, эжеке. Могу жерге чейин короо болчу, билесизби? Могу жерге чейин койкана, малкана болчу. Ажеке, бул төрт тилкелүү жол, үчүнчү категориядагы жол. Да, мындай жол Ош Бишкек жолу дагы эки эле полоса до конца Осмоновага чейин. Ооба. El odam. Mana bizni ko'cha ochildi. Kelyapmiz. Качан жуусуңар эми көчөнү? Көчөнү кара чакыр. Урматтуу журналисттер, бул көчөбүз урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич, урматтуу Камчы Кыдыршаевич тарабынан 2 миллиард акча бөлүнүп берген болчу. Ошонун эсебинен каржыланды. Көчөнүн узундугу 2 километр 200 метр, кенендиги 24, 22 метр, үчүнчү категориядагы төрт тилкелүү жол. Азыр мына бир аз тротуарлар калды. Кудай кааласа, тротуарларын мына урматтуу президентибиз келип кеткенден кийин тротуарларын, анан эмелерин жасап бүтүрөбүз. Бул көчө Гапара Айтиевадан түз барып Осмоновго барып кошулат. Бул жаңы көчө. Эми бул жерде көчө жок болчу, кичинекей. Бул жерде көчө жок болчу. Бул жерде эме өтөт болчу, канал. Бул жерде мечит бар болчу. Мечиттин баарын тетияка алып, асфальтты көпүрөнү салып, тетиги эмеге чейин, Осмоновага чейин, до конца чоң проспект болду. То есть бул мурда могу эме менен, Гапара менен айланып жүрөт да, азыр шыр эле могу менен түз чыгат да ошол. Шаар боюнча канча жол жасалып, канчасы бүтүп алдында турат, канчасы? Азыр, кудай кааласа, 20-октябрга чейин 100 километр жол жасалып бүтүлөт, 100 километр шаар боюнча. Ko'chamiz mana. Mana. Биле. Mana meni uyim, mana ikkinchi. Болду, апа, болду. So'yinib ketdim. Сиздики могу жерге чейин кора болчу, апа. Сиздин бул жерде малканаңыз, койкана болчу. Кимдики болчу? Моякта болчу койкана, э? Койкана моякта беле? Kelishmek, kiringlar bizga, kiringlar. Кудай кааласа, кудай кааласа. Choy ichamiz. Тойдо келебиз, эже, тойдо. Кудай кааласа, муну да проспект кылабыз. Муну дагы кенен кылып эметпесек, азыр тетиги Масалиевадан Осмоновго чейин ушуну проспект кылып чоңойтобуз да. Болот да, жеке. Кандай, жакшысызбы? Жакшы. Кандай, жеке, жакшысызбы? Кандай, жеке, жакшысызбы? Жолкулук болсун. Качан жууйбуз энди жолду? Кандай, жакшысыздарбы, демисиздерби? Рахмат. 10 жыл күттүк эле, бу жолубузду кыла албастан. 10 жыл эмес, 40 жыл күткөнсүңөр. Баардыгы мына Болотбек да курсе, Сонунбектер ана убакыт. Те ата айтты го эме деп. 60 жыл болду басылбаганына деп. Туура. Биякта жол жок болчу. Рахмат. Мейли, жакшы. Жакшы. Могул жерде жол совсем жок болчу. Тала болчу могул жерчи. Тээ жакта ак жип турбайбы? Ошол жерден баштап жок болчу жол. Полностью расширение болуп, могул жерде эки үч үйдү көчүрдүк. Могу үйдү бүтүрүп, мына өзү үй салып бердик. Көрдүңүзбү? Жаңы үй да, жаңы салган. Мына жолдун ортосу. Ооба, биз салып бердик, мэрия. Мына. Ушуну салып бердик, бирок бул жок болчу. Анан моякта тала болчу, баягычы, жок болчу бул жагычы. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. Ушу жолубузду Кудай Таалам кутту кылсын, ак жолтой жолдордон кылсын. Шаарыбызда дайым өнүп өсүп алып, дайым жакшылыктарга гана күбө болсун Кудайым. Амин. Бул Аллах. жерден мечиттин имамынан бул жака жакын жер бердиңиз, рахмат сизге. Балды. Имам катары Кудай Таала Амин. жолдор ачып атасыз, Кудайым жолуңузду ачсын. Амин. Сууларды тазалап атасыз, аброюңузду Кудай Таала таза кылсын. Аброюңуз бийик болсун, жаныңызда жүргөн баардык ошо жигиттер, ака укалар, силерге Кудай Таала мартабаңарды бийик кылсын. Кыргызстаныбыз өнүп өсүп, эң алдыңкы мамлекет болуп калса, маанайыңыз дайыма жакшы болсун. Амин, Аллаху акбар.